ГЭС-терин куруу боюнча келишим эмне себептен Росгидро менен 2012 жылы түзүлүп, бирок кайра аны жылы август айында токтотулду. Рахмат сурооңуздар үчүн. Бардык коомчулукка белгилүү болгондой Росгидро тарабынан бул долбоорго акча каражаттар бөлүнмөк болчу. Бирок тилекке каршы 2015 жылы алардын каражаты жок болуп, финансирование токтоп калып, ошондуктан бүт барды токтоп калды. Кыргызстанга курулуш иштерин баштаганда кимдер совет директоруна киришкен, аттарын атап берем? Жок, анын аттарын мен атай албайм, себеби бул 2012 жылы болгон. Энергетика бизге өткөнү былтыр эле болгон, анын баардын тактап сиздерге. Себеби ЗАО баягы жогорку Нарын каскады деген түзүлгөн. Анда түздө түз 50% биздин электростанциялар акционердик коому кармап баягы тарап болгон да. Ошолордон тактап аласыңар фамилияларды. Кыргызстан тарап Росгидрого 37 миллион доллар төлөп бериш керек деген сөздөр айтылууда. Айтылууда. Биз эмне себептен бул сумманы? Эми бул жерден да эң так бул себеби бизге саясат тарап эле кирет, чарбалык бул түздөн түз чарбалык маселе болуп атат. Бул 37 миллион кандай болуп келгенин, кандай иштерге кеткенин баарын так силерге АО электростанциянын жетекчилери айтып берет. Бирок менде болгон маалыматты айтып кетейин. Менин билгеним боюнча 3 негизги баягы каржылоо болгон. Бул биринчиден долбоордук изилдөө иштери үчүн, андан сырткары куруу монтаждык иштери үчүн, и үчүнчүсү баягы оборудование деп ошолорго сатып алганга жана каржылаганга 37 миллион доллар кетти деп беришкен да өзүнүн негиздемесинде. Гидро менен келишимди токтотуп атканда Айбек Калиев айтты эле да, ушул 37 миллион биз тааныбайбыз деп айтканда ошонун таануу чечимин ким кабыл алды эле? Ошону Айбек Калиевден сурагыла. Ошентип айтса. Аны эч ким тааныган жери жок. Ошондо биз төлөп бербейбиз же кандай болот? Аны мындай болуп атат. Эң негизги маселе биз Росгидронун алдынан эл аралык аудит өткөрөлүп десек, алар баш тартып атат. Калып айтат ошол себептен эле. Ошондо аудит кылабыз же кылбайбыз? Биз дагы аны чечебиз азыр бүт бардык. А балким биз ошону төлөбөй туруп сотко кайрылып соттун решениеси? Алар да сотко кайрылса болот, биз да сотко кайрылсак болот. Маселеси жок, алардын акысы бар, кайрылса кайрылсын, маселе жок. Бирок алардын курбаганын келишимге колун келишимди аткарбаган бул чындык, коомчулуктун бардыгы көрүп атат. Ошондо биз тараптан кандай кадамдар болот ошо Росгидрого биз 37 миллион төлөп доллар? Азыр сүйлөшүүлөр дагы эле өтүп атат. Мунун жакын арада эле электростанциялар акционердик коом жетекчилери Москвага барып келишти. Тагыраак маалыматты алар айтып берет бар. 2012 жылы ошол жогорку кеңештин айрым депутаттары айтып чыктыр да, ушул Росгидронун долбоору өтө эле кымбат, долбоор ишке ашпайт, милдеттемелерин так аткаралбайт деп айтылыптыр да. Эмне үчүн ошол жылдары сиздер тараптан? Кайсы жылдары дейсиз? 2012 жылы. 2012 жылы бул мен 2016 жылдан баштап мага келди. Биз тараптан эмне үчүн ошол Росгидронун мурунураак текшерүү болгон эмес да? Аны ал убактагы жетекчилерге суроо бериш керек, бирок туура суроо. Соттошуп алар менен келишим жүргүзбөй 37 миллион? Жок, соттошуу маселе деле жабылган жери жок. Сиз абдан туура айтып атасыз, андан да ылдый да болушу мүмкүн, бирок азыркы күндө 37 миллион долларды булар түздөн түз орустарга которбойт. Биздин эле бул жердеги акционердик коомдун атайын бир эсебине которот. Андан кийин биз көрөбүз, бүт бардык сүйлөшүүлөр бүгүнкү күндө болуп атат. Көп нерсени мен азыр айта албайм, бул сүйлөшүүлөрдү да буза албайлык. Сүйлөшүүлөр орус тараптар менен башталды, мына жакын арада эле Москвага барып келишти, ошол балдардан сурасаңар болот.